Имам Абу Дауд риваят кылган хадисте Азирет Абу Хурайра айтат: бир адам келип, пайгамбарыбыз алейхисаламдан орозо учурунда мубашара жөнүндө сурады дейт. Мубашара араб тилине, кыргыз тилине түз которгондо денени денеге тийгизүү деген сөз. Балким, учурашса деле дене денеге тийген болот да, ошону мубашара деп айтат. Мубашара жөнүндө сурады дейт. Мубашара деген эмне десе, айтат, биринчиси, эки түрдүү сөз бар. Эркек менен аял жыныстык мүчөлөрү бири бирине тийбестен туруп, денеси бири бирине тийүү. Бул деген ич кийимчен болуп кучакташуу деген сөз, ич кийимчен болуп алып кучакташуу деген сөз. Экинчи бир риваяты, урматтуу бир тууган, ал кублату. Бул өбүү жана колу менен кармалашуу бирин бири. Анткени эркек менен аял бирин бири мүчөлөрүн кармаган учурда, жөн эле бир мүчөсүнүн башка жерин деле кармаган учурда ошондо ырахат алат. Ошон үчүн шафи мазхабта махрам эмес аялдарга колу тийип кетсе, эмне, даараты бузулат деген сөз бар. Бул шариятта бар нерсе. Мубашара жөнүндө сурады. Тагыраак айтканда, ошол бирөө келип, орозо кармаган учурда аялын кучактап өпсө болобу, кучактаса болобу, жыттаса болобу деген суроо берди. Суроо берди эле, пайгамбарыбыз алейхиссалам ага уруксат берди: «Боло берет сага», — деди. Башка бирөө келип дагы сурады эле, ага сага болбойт деди. Бир эле суроо: бирөөгө болот деди, башка бирөөгө болбойт деди. Ошон үчүн биз фатва бергенде айтабыз: «Бул фатва сага», — деп айтабыз. Анан сен уккан фатваны угуп алып, менин маселем менен сеники бирдей экен деп туруп, башка бирөөгө айтсаң, ага туура эмес чыгып калат. Ошого меники ушундай болчу, давай сени. Ал үчүн сен дагы 15 жыл окусаң, кала калыш керексиң деп, ызы чууну көрүп. Окшош эмес маселе. Мына, көрдүң, бирөө келип сурап, уруксат берди, башка бирөөгө тыюу салды. Анан айтат Абу Хурайра: биз ойлонуп калдык, эмне үчүн бирөөгө уруксат берди, бирөөгө тыюу салды? Бир эле вопрос. Ойлонуп карасак дейт, уруксат берген адамы улгайып калган адам экен дагы, ал эми тыйып койгон адам жаш жигит экен дейт. Ушул тараптан тыйыптыр, ушул тараптан айтыптыр. Жигиттер шахваты күчтүүрөөк, ошон үчүн Рамазан айында үйлөнбөсүн деп айтабыз. Эмнеге дегенде, орозону бузуп алышы мүмкүн. Үйүнө келсе отурат, анан орозону бузуп алышы мүмкүн. Ошон үчүн үйлөнбөсүн деген ошол себептен. Болбосо үйлөнсө боло берет, урматтуу бир тууганым. Орозого чейин дагы үйлөнбөсүн дегендер бар. Орозого үйлөнөйүн деп калса, айтат: «Орозодон кийин үйлөн, дуба кыласың», — деп сухбат кылганы, энди орозо бузулуп, кыйынчылык болуп кетпесин деген сөз. А картайган абышкалар канча үйлөнсө деле боло берет, орозо эмес, орозонун ичинде үйлөнсө деле жарай берет. Демек, ушул жерден ойлондук. Ошондой эле фатвалар ар кандай болот. Бирөөнүн айткан сөзү мындай, бирөөнүкү тигиндей болгон үчүн бир адамдан бир адам айырмасы бар. Эч убакта окшош эмес, урматтуу бир тууган. Менин маселем дал өзү сеники экен деп туруп айтып кое турган болсоң, аныкы ката чыгып калат. Туура түшүндүңөрбү? Имам Абу Дауд риваят кылат. Болгон талаш маселе: жаш жигит демек өбүшсө эмне болот, макрух тахримийби, танзихийби? Кээ бир аалымдарыбыз жаш болуп туруп өбүшсө, бул макрух тахрими, арамга чейин барып такалган макрух дейт. Башка бирөөлөр жок, бул танзихи макру деген, эми жеңил макру, оор макру эмес деп айтат. Ошон үчүн эгерде шахват келбей турган, аман болуп калса, сапардан келгенде, мисалы үчүн, атаң колуна учурашып, маңдайынан өп, апаң колунан өп койгон болсоң же балдар өпсөң, анда зыян тийбейт. Болгон эркек менен аял шахват козголуп кетүү коркунучу болгондо, ошондо макру, точно макру болот. Бирок кээде кээ бир аалымдар макру танзихи, башка бирлер макру тахрими дейт экен, урматтуу бир тууганым. Ал эми шахват болбой турган учурда анда эч кандай кыжаалатчылыгы жок. Анан жөн эле балдарын өпсө болбойт экен. Аялдан чоң апа келсе, неберелер чуркап келсе, «Мен орозомун, орозомун», — деп неберем нары күлүп калганда, эмне десе, орозо бузулуп калат экен. О небереге шахват болбойт, аны өпсө боло берет, аны өпсө боло берет неберени.